Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Дагы бир жолу кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Орозону жакшы өткөрүп алыңыздар. Азыр орозо айыпка жакын. Учкунда бука саны дагы көп, койлордун дагы саны өтө көп. Анда биз бул чыгарылышта букалардын баасы менен таанышабыз. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Анда биз баштадык. Могул жерде дагы катарынан букалар турат. Караңыздар, катар катар букалар. Шеф, канча бука алып келдиңиз Бишкектен? 16 баш. Дагы эле 16 баш. Бир машинага 16 батабы дейм, а? Каждый раз 16, а? О, ала букадан каерге чейин? Бүтүшүнө чейин, а? Бишкектен келген букалар бул жерде. Мына ушул ала букадан баштап катарынан 16 баш бука Бишкектен келген. Карап көрүңүздөр. Мына ушул ала бука экен. Эң акысы өтө секирет го. Катарынан 16 баш бука. Мына бул жерде клиенттер турат окшойт. Кайсыга баа кылып атасыздар? 80 000 сом бар. 80 000 сомго мына ушул буканы баа кылып атышат. Өтө чоң бука экен, 3 жашар бука. Өлүп калган. 82 000 сом. Murodjonga ham berdik. Cho'kdi. Ishlari ham uncha qo'yilmagan. Sanchini bering. O'zi aytganda siz katta odam ekansiz, siz kichkina. Yo'q, gap bilan emas. Bering shuni. 80 000 сомго мына ушул буканын баасы бышпай турат. Бул букалар азыр эртең менен сатыла элек эч бириси. Мына ушул биринчи бука кичинеси, эң кичинеси ушул экен. 1,5 жашар бука окшойт. Бул дагы семиздиги жакшы, Бишкектен келген букалар. Бул буканы 55 000 сомго сурашыптыр. Ал эми мына бул бука 58 000 сомго суралган деди. Кийинкилери андан ары катары менен кете берет, өзүнүн чоңдугуна жараша, весине жараша, семиздигине жараша кете берет. Ал эми мына бул жердеги алтынчы болуп турган бука 80 000 сомго сурап атышат азыр. Менин жанымда сурап турушат. Азыр сурап билебиз. Канчага чыгардыңыз, ака, ушуну? Men buna экөөнү сурап атам мен. Мына экөөсүнү канчага? 140 000 сомго. Экөөсүнү 140 000 сомго сурап атат. 70 000 сомдон туура келет экен. Булардын дагы семиздиги жакшы эле. Базар кызуу болуп атат. Караңыздар. Мына бул жерде дагы мына бул букалар 260 000 сомго кетиптир үчөөсү. Атаң кула, секирет го, секирет. Жакшы семириптир бирок, а, букалар, а? Nima qilay endi, bu chekkaga mayli. Я үчөөсү батпай атабы, ака? 260 000 сом бир портерге батпай атат. Ал эми бул жактагы Бишкектин букаларыны дагы көрүп, клиенттер карап атышат азыр. Эки караны, мына ушул эки караны 140 000 сом беришти. Мына бул жерде дагы бир өгүз бука 67 000 сомго берилбептир. Бул дагы семиздиги жакшы. Жакшы семирген. Канча жашар бул? 2 жашар. 2 жашар бука, а? 2 жашар бука. Канчага чейин сурашты? 67ге тең. 67 000 сомго бербедиңер. Каерде багылган? Гүлбарда. Гүлбарда. Гүлбарда багылып келген бука. 67 000 сомго берилбеген 2 жашар болгон бука. Семиздиги дагы жакшы экен. Мына чоң бука кимден экен? Эң эле чоң ушул окшойт бул. Базардын эң алдыңкы болгон букасы. Бул кимден экен? О, таң ай. Секрет, о секрет. Базардын алды. Караңыздар, чоңдугун караңыздар. Бул бука кимден экен, ака? Аман чоң экен да бирок. Охо, базардын алды болгон бука. Бул 5 жашар болгон окшойт, а? 5 жашарга бармаса керек. 5 жашарга жетпейт дейсизби, а? Базардын алды экен да ушул. Секирип турат. Бир 400гө жетеби? Жетет, а, 400гө барам, а? 400 жөн эле чыгат дейт бул. 400 килограмм этти жөн эле берет дейт бул буканы. Караңыздар, мойну өзү эле менче чыгат экен. Бул чоң буканын ээси жок болуп атат азыр. Ээси келсе, мен тартып сиздерге сурап билип берем. Өтө чоң бука экен. Адамдардын айтуусу боюнча 400 килограммдан ашат дейт. Мына бул жерде дагы бир кызыл ала токол бука турат. Бул баасы канча экен, сурап билебиз. Бул дагы туптумалак болуп семириптир. Ээси ким экен мунун? Мына бука сиздерден эмес бекен? Кызыл? Бул кызыл буканын дагы ээси жок болуп атат азыр. Мына бул жерде дагы эки кара бука сатылып алынды. 150 000 сом болду. Мынанын жанында дагы бир өтө чоң бука турат. Мынанын жанында дагы өтө чоң бука турат. Мунун дагы баасын сурап билебиз. Семиздиги дагы жакшы, топтомолок болуп калыптыр. Бул сизден эмес бекен чоң? Мунун дагы ээси жок болуп атат азыр. Караңыздар, катарынан мына ушул чоң, ал бул жактагы кызыл бука, ал жактагы эң чоң бука. Мына ушул үч буканын ээси азырынча жок болуп атат. Мунун ээси ким экен, а? Бул букалардын ээси жок болуп атат азыр. Мына ушул кызыл бука менен мына болуп турган чоң буканын. Экөөсү бир адамдык экен. Ким ээси? 400дөн бербейби? 400 чамалап атышат го. 405. Өтө семиз чоң бука экен. Бул канча болду, адака, бука? Мына бул экөөсүнү 200 000 сом деген экен. Караңыздар, семиздигин караңыздар, семиргенин. Жакшы семириптир. Кээ бирөөлөр 210 000 сом дейт бул букаларды экөөсүнү. Булар дагы эң чоң букалар экен. Кээ бирөөлөр 260 000 сом дейт, кээ бирөөлөрү 200 000 сом дейт. Булар дагы өтө чоң букалар экен. Бул букага дагы 67 000 сом берип атат. Жана биз сиздерге көрсөткөн бука. 67 000 сом кайрадан берип атышат. Азыр көрүп билип беребиз баасын. Канчага сатылат, көрөбүз азыр. Карап атышат клиенттер. Канча эт бериши мүмкүн, ака? 220 да. 220. Жеңиш, мына келсең го. 220 килограмм эт бериши мүмкүн экен. Бул бука 67 500 сомго кетти. Ал эми мына бул базардын алды болгон эң чоң буканы дагы баасын билдик. 120 000 сомго сатылды дейт. 120 000 сомго сатылыптыр бул бука. Чоңдугун караңыздар. Примерно канча килограмм эт берет экен? 400 килограмм эт бериш керек. Чама чама. Эсеп боюнча, чама боюнча 400 килограмм эт бериш керек дейт. 400 килограмм эт берсе, ошондо 120 туура эле баасы экен. 300 сомдон болсо 120 миң болот да. 300 сомдон болсо 120 20 миң сом болот дейт. Караңыздар, өтө чоң экен бул, базардын алды.